Ассаламу алейкум, достор, саламатсыздарбы? Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн бизде ушундай баасы бирдей болгон үч автоунаа сатыкка чыкты. Булар Kia Sportage 4WD 2021, объем 1.6 дизель, 2019 Спортер, автомат коробка, тенти менен. Андан кийин Sonata New Rise гибрид 2019, объем 2 бензин гибрид. Булардын баасы болсо, достор, Кореядагы баасы 8100 доллардан, үчөөнүкү тең. Бир аз кеми бар, достор. Кызык болсо, WhatsApp номерге байланышка чыксаңыздар, толук обзорун жөнөтөбүз. А мен болсо машинаны кыскача тааныштырып өтөйүн, достор. Биринчи Sportage'ден баштасак, Sportage 2021, үчүнчү айда чыгарылган. Машина өтө жакшы абалда, таптаза, без замен, заводской краскада, ушундай серый цвет, артында парктрониктери бар. Комплектацияда да жакшы, достор. Көрсөңүздөр, бул жерде бесключевой доступ, повторный поворотник бар. Бул жерде машина VIN коду, 2021, үчүнчү ай. Бул жакта электропакет, ушундай черный кожаный салон. Ички абалы да таптаза машинанын. Бул жакта мультируль, круиз контроль, голосовой управление, 244 миң пробег. Бул жакта выдвижной полоса, автостоп, кулактары кайрылат, достор. Старт стоп, автомат коробка, мотор, коробка таза, достор. Машина булкпайт. Монитор, задний камера бар, артында парктрониктер бар. Андан кийин бул жакта драйв мод, электроручник, автохолд, анан бул жерден 4 WD ны кошсоңуздар болот. Арткы дөңгөлөктөрдү. Анан бул жакта эки смарт ключу менен. Бул жакта подогрев обдувтор бар, подогрев руля, двухзонный климат контроль, мындай хайпас күзгү, видеорегистратор да бар. Ушундай ички абалы өтө жакшы, достор. Көрсөңүздөр, өтө сонун. Арт жакта, бул жакта подстаканниктер бар. Ички абалы өтө жакшы, таптаза, достор. Поликтер ушундай палас сыяктуу поликтер. Ички аба таза, потолок таза, орун да жыртылган эмес. Машина, в общем, өтө жакшы абалда, без замен, заводской краскада, достор. Бул жакта могу сумканын ичинде насос, анан ключтөрү бар. Муну жаап койсоңуздар болот. Кирсеңиздер, чогултуп ачасыздар. Казан дагы таза, достор. Машина без ДТП, без замен. Кызык болсо, бул жакта көрсөңүздөр, багаж буралган эмес, болттор алмашпаган. Багаж алмашпаган, болттор буралган эмес. Адашып кеттим. Мына 4 WD. Достор, кызык болсо, байланышка чыксаңыздар, толук обзорун жөнөтөбүз, достор. Моторун көрсөк, мотордон май аккан эмес, ашыкча жок, капот алмашпаган, достор, болттар буралган эмес. Бул жерде капоттун стикери, объему 1.6 дизель, достор. Бул сатылат, бул 8100 доллар Кореядагы баасы, достор. Кызык болсо, байланышка чыксаңыздар, толук обзорун жөнөтөбүз. Кийинки автоунаа Портер, достор, 2019, объем 2.5 дизель, ушундай тенти менен, достор. Ушу тентини көрсөңүздөр, өтө сонун, ушу кабина менен бирдей, бирок боючу, ошону эске алсаңыздар. Бул жайылат, кайра чогулат дегендей. Ушинтип бул жерде дөңгөлөктөрү бар, ушуну зымын чечип, жайып, кайра чогултуп иштетсеңиз болот. Арка жакта эмелер бар, бул жагы да жабылат, үстүгө байлап койгонбуз. Ушундай, достор, тенти, анан үстүндө кепкасы менен. Ушундай кепкасын билесиздер, ушундай корейстер айткандай BMW деген, BMW логотипи бар экен. Ушундай тенти билесиздер, тент өзү эле 500 доллар, анан кепка дагы, Портердин үстүндө турган, ал дагы 200 доллар. Ошо экөө тең 700 доллар болуп калат, достор. Портерде өтө жакшы абалда, достор. Автомат коробка, ушундай арты ушундай сонун защита болгон, дөңгөлөктөр бар, запаска дөңгөлөктөр, төрт дөңгөлөктөн калпактары бар, достор. Бул жакта эки сандыгы менен, достор. Ушундай дөңгөлөктөрдүн абалдары жакшы, бул жакта эки сандыгы менен. Бул жака да керектүү нерселерди салсаңыздар болот. Андан кийин үстүндө кепкасынан дагы багаж бар. Бул жакта ачып көргөзүп коеюн. Ушул Портер дагы сатылат. Көрсөңүздөр, бул жака да керектүү нерселерди салсаңыздар болот. Үстүндө ушундай кепкасы менен, достор. Кайра жаап коебуз. Бул тент, достор, айтканымдай, ушу жайылат, сүрүлөт, кайра чогулат дегендей. Бул жерине чыгарып салып, чыгарып, зымын чечип эле. Дөңгөлөктөр бар. Ушул каналдын ичи менен чогуп, жайып, кайра чогултуп иштетсеңиздер болот. Квартира өтө жакшы абалда, комплектация да жакшы, портативный поворотник бар. Көрсөңүздөр, 2019, электропакет, кулактары кайрылат, ушундай кожаный салон, домкрат, ключтөрү да бар. Ички абалы таза, достор, орундуктар жыртылган эмес, мультируль, голосовой управление бар, 181 000 пробег, монитор, задний камера бар, видеорегистратор бар, поликтери, ушундай поликтер, мотор, коробка жакшы, достор. Ушундай болгон сонун Портер сатылат. Кореядагы баасы, достор, айтканымдай, үчөөнүн тең баасы бирдей, 8100 доллар. Бир аз кеми бар, достор. Байланышка чыксаңыздар, мында толук обзорун жөнөтөбүз. Андан кийинки унаабыз Соната New Rise гибрид, 2019-жылы чыгарылган, объем 2, бензин, гибрид, өтө жакшы абалда, достор, өтө экономичный, сонун машина. Көрсөңүздөр, гибрид, өтө жакшы абалда, комплектация дагы сонун, достор, бесключевой доступ, повторитель поворотниктер бар. Ачканда бул жерде машинанын вин коду, 2019, бул жак электропакет, ушундай черный кожаный салон, отурганда мультируль, круиз контроль, голосовой управление, 153 000 пробег, тууган тосуп аткандар, оригинал пробег. Бул жакта көрсөңүздөр, багаж бак, старт стоп, автомат коробка, мотор, коробка болсо таза, достор, машина булкпайт. Артында парктрониктери бар, монитор, задний камера бар. Бул жакта драйв мод, видео көзөмөл, драйв модду көрүп көрсөңүздөр, эко режим, спорт режим бар. Андан кийин бул жакта видео көзөмөл, достор. Мында мындай дга салып баратып деле видео көзөмөлдү басып койсоңуздар, арт жакты көрүп кетсеңиздер болот. Ушундай, достор, бул жерде ушундай Порш оюнчугу менен двухзонный климат контроль, подогревтери бар. Бул жакта телефон зарядтайсыздар, USB, AUX дегендей, хайпас күзгү, видеорегистратор бар. Ушундай болгон сонун автоунаа, достор. Кызык болсо, байланышка чыксаңыздар, толук обзорун жөнөтөбүз. Машина таптаза, достор, ички абалдары, сырткы абалдары таптаза. Ушундай, мунун да баасы ошол 8100 доллар, Кореядагы баасы. Поликтери ушундай сонун поликтер. Мында ошо мотор, багажды көргөзүп коеюн. Бул жакта багажы да кенен, достор. Дегенде эмелери бар, насос, анан ключтөрү бар. Бул жакта гибрид дегендей, билесиздер, гибридтин аккумулятору. Андан кийин Соната New Rise гибрид, достор, ушулар сатыкта. Өтө жакшы унаа, достор. Мотор таза, достор, май, мотордо май аккан эмес, ашыкча үн жок, ушундай үнсүз, өтө экономичный машина, достор. Полный бак кылсаңыздар, 1000 километрге жакын жүрөт, 1000 километр жүрөт, эч болбосо ошо 970 километр жүрөт анык. Машина ушундай экономичный машина. Азыр деле бензини бар, 750 километрге жетет деп турат. Ошондой, достор, өтө экономичный, сонун машина. Ушулар сатылат, достор, 8100 доллардан, бир аз кеми бар, достор, Кореядагы баасы. Кайсы бири под ключ айтсак, эми под ключ ушул 12 200 доллардай болот экен под ключ, плюс минус. А бул деле ошондой 12 000, плюс минус 12 000 долларга түшөт экен. Ушуларчы экөөчү 12 000ден кичине ашат экен. А Портер болсо 11 000 плюс минус болот экен под ключ эсептеп көрсөк. Ушундай, достор, кызык болсо, байланышка чыгыңыздар, толук обзорлорун жөнөтөбүз. Андан кийин бул жакта дагы сатылуучу унаалар бар, Портерлер бар. Биз азыр бир, эки дубль кабина Портер сатылган, ушул сатылат Портер. Бул Портер болсо эки Портер, тиякта дагы бир үч Портер, ак төрт Портер дагы сатылат ушу менен. Кийин бул механика Портер сатылган, достор, буларды да тартып чыгарам. Кызык болсо, байланышка чыгыңыздар, толук обзорун жөнөтөбүз. Баарыңыздарга ийгилик, саламатта болуңуздар.